Альянс Алтын компаниясы Талас облусундагы бала бакчаларга болгон колдоосун улантууда. Бүгүн, 14-ноябрда, Талас жана Бакай Ата райондорундагы бала бакчаларга 21 даана жаңы үлгүдөгү компьютерлерди белек кылды. Техникаларды тапшыруу аземинде райондордун билим берүү бөлүмдөрүнүн башчылары жана бакча жетекчилери компанияга ыраазычылыктарын билдиришти. Алтын Альянстын атын угуп эле жүрөбүз. Негизи эле билим берүүгө Алтын Альянс салымын аябай кошуп эле келет. Бул убакка чейин көп мектептерге, бала бакчаларга жардамдарын көрсөтүп келген. Эми мына бүгүн биз алып отурабыз, буюрса, компьютер. Ыраазыбыз, терең ыраазычылык билдиребиз. Азыркы учурда бүт баардык кагаз иштери ушу техника менен болуп аткандыктан, бизде деген сегиз группа бар, тарбиячыларга бир эле компьютер болчу, азыр дагы бир компьютер кошулуп, аябай жакшы болуп атат. Эми мындай жардамдарды биз дагы деле күтөбүз, анткени бала бакча деген үй эле да, үйдө дайыма эле баягы жетишсиз нерселер көп болот. Ошол сыяктуу бизде жетишсиз нерселер дагы эле көп, дагы деле жардам сурайбыз буюрса силерден. Ишиңерге ийгилик, компания өзү өнүгө берсин, ушундай бала бакчаларды, мектептерди ушундай жардамдарын көрсөтө берсине биз тилектешпиз. Бул Альянс Алтын компаниясынын бала бакчаларга болгон биринчи жардамы эмес. Буга чейин да облустун Манас, Айтматов райондорундагы жана Талас шаарындагы муктаждыгы бар бала бакчаларга кол сунуп, камсыздаган. Бүгүнкү жардамды кошкондо, жалпы облустагы бакчаларга быйыл 60тан ашык жаңы компьютердик техникалар берилди. Альянс Алтын компаниясынын жетекчисинин чечими негизинде бүгүнкү күндө Талас районуна бала бакчаларга сегиз компьютер, Талас шаарында бала бакчаларга төрт компьютер, ал эми Бакай Ата районундагы бала бакчаларга жалпы тогуз компьютер берилди. Бүгүнкү күндө жалпы 21 компьютер бала бакчаларга тапшырылды. Буга чейин ушундай компьютерлер баягы ушул эле райондордун башка бала бакчаларына тапшыруу аземдери болуп, бала бакча ээлерине берилген. Техниканын заманы болгондон кийин баягы бала бакчалар интернет менен баягы иш жүргүзүүгө муктаждыктар бар болчу. Альянс Алтын компаниясы ошо билим берүү тармагына колдоолорду көрсөтүп, баягы материалдык техникалык базаларын чыңдоо максатында ушул компьютерлерди тапшырып атат. Жер үй кенин иштеткен Альянс Алтын компаниясы буга чейин облустагы муктаждыгы оор мектептерге да жардам кылып, компьютер, интерактивдүү такта жана башка техникаларды алып берген. Белгилей кетсек, компания Талас облусундагы мындан башка тармактарга да чоң салымын кошууда. Бул багытта Альянс Алтындын жетекчилиги жергиликтүү бийлик менен бирге иш алып барууда.